туризм тармағында ошол жакта иштеп атам. Бул көргөн алдык турган сайт биздин фирманын сайты. Көбүнчөсү орус тілді сөйлөгөн мамлекеттерге кызмат көрсөтөбүз. Кыскача фирма жөнүндө айтып кетсем, 2009 турган. Түркияда А группасы туризм агенттиги катары катталган, лицензиясы А группасы. Бул демекки кыштан турист алып келет, инкоминг, аутгоинг укугу бар деген агентство катары билинет. Негизинен орусча сүйлөгөн мамлекеттерден азыр туристтерге кызмат көрсөтүп атат. Трансферинг алып, акциясына же болбосо жерде туруп тургандай Стамбул үчүн Стамбул Полша, Стамбул үчүн турлар бар. Ошону сатабыз, турсатабыз. Фирма 2009 курулган. 2011 біз вакилдер менен чогуу акцияларды өткөрүп алдык. Burada Tayyip Baldarı kurgan için aktif Samina Turizm'de turasta. Bunu Türkiye'de turizm, Balandiyat Ministerliğinde Kerimet Turizm'de katlat yakındır. Bundan ki Kerimet Turizm anlayıştı. Eğer turizm yönünde programlar olursa, Sözü çok akıllıklarında aytalmaydı. Bizim Samina Turizm almashtırdı. Sürekli olsa getirip son çizgi olup kıylatağız Samina Turizm'de. Kerimet Turizm'de almashtırdı. Kerimet Turizm bulup, bunun negizgi maksatı Turkiya'da kalbısına kabul alınır. Bundan keyin bu zattan Turkiya'dan Kırgızistan'a dört paraydı деген, өрөлü degenler kurtulurdu. Keyin şu Kerimet Turizm Turkiya'dan Türklerді Kırgızistan'a апарып Кыргызстанды дамытуу боюнча кызмат берет деген инициативаны чыгып атабыз. Бул жакта мисалы үчүн азыр түрктөрдүн эң чоң проблемасы бизге барганда мындай биздеги туризм фирмалар көбүнчө европалык туристтерге же россиялык же казакстандык туристтерге ориентация болгон үчүн Турциядан барган туристтерге турист мындай бир кызмат бере тургандай нерсе болбойт. Бул жакта туристтер европалыктардай эмес, барып өзү жатып койсо жатпайт да. Жатат 2 saat жатышы мүмкүн, ана жатпай жок гостиница дейт. Жоксо мындай тоого апарсаң, тоого жакшы экен дейт да, гостиница жок дейт. Ушундай нелер бар да. Анан бир жерге барып мындай тамак апарсаң, мечит жокпу дейт. Мындай мындай жок, мындай көрө турган жериме жок деп. Эми жакта турсаңыздар билесиңер го, туризм тарыхы жагынан өнүккөн болгон үчүн, бир аз туристтерге капризмераак болчу. Ошон үчүн биз буга келечекте ушу туризм фирмаларына Кыргызстанда иштешип, ушу Турциядан Кыргызстанга турист апаруу ниетинде мындай ушу Керемет туризмди өзгөртүп ошол бир проект кылып атабыз. Бул да биздин ошо биргелешип ушу биздин ошо бизнесмендер клубунун бир проекттеринин бирөө болуп эсептелет. Шуну ошол жерде